Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан биздин бир туугандар, амансыздарбы? Бакыт агабыздын дүкөнүнө мындан 3-4 ай алдын тартып көргөзгөнбүз. Буюрса, Бакыт агабыз чоңойту, бул жерге бут кийим сатуучу бир дүкөн кошту, аял кишилерди кийимдери дагы бар экен, дары чөп саткан дагы бир мындай, кыскача айтканда, бутикче кошуптур. Андыктан аягына чейин биз менен чогуу болуңуздар. Бул жерди кыргыздардын торговый кылайын деп атыптыр да, рынок кылайын деп атыптыр. Андыктан поддержкада бололук, группадан группага таратып, келип продукт кылып кетсеңиздер болот. Пролетарский метросунун үчүнчү выходунан мындайынан чыкканда эле түзүнөн басабыз, туугандар. I can't do nothing with ya. Адрести мен силерге түшүнүктүү болушун айтып коеюн. Мына жакындатып көргөзүп коелук. Реклама турат го илинип, ошонун маңдайынан подвалга түшүп кетебиз деп атканда эле могу сол жактан заправка көрүнөт. Аркы өзгө өтүп алып, мындайынан басабыз. I can't do nothing with ya. Туугандар, биз айтылуу адреске жетип келдик. Парковкалар боюнча ушул жерлерге эптештирип койсоңуздар болот. Мына торговый ряд деп жазылып турат могу жерде. Кичинерээк болуп, ошол жерден подвалга түшүп кетебиз. Hey, what up, girl? How you doing? I don't want to come on too strong or nothing like that, but I've been thinking about you. And I've been wondering. I've been wondering where you lay up, where you at. So, sure, where do you go to? Соода кызуу болуп атыптыр мына. Мекендештерибиз толтура дүкөндө. Кандайсыздар? Каягына өтөбүз? Биринчи тияктан баштайбызбы? Продуктовыйдан жүрүңүздөр мына. Бул жерден Бакыт агабыздын рыногу башталат. Москвада жаңы рынок ачылды, иншалла. Кандайсыздар? Ассалому алейкум. Тез кабардан тартканы келдиби? Тартканы келдик, э. Элге жеткирип, ушундай жакшы кызматтар кыла бериңиздер. Рахмат Ар дайым чоң. так маалыматтар жеткирет. Рахмат, рахмат. Сизге да ийгилик, Москвага, Кыргызбайга ийгилик. Катталып койсун, а? Келиңиздер, чындыгында сонун жер экен. Биз азыр да тартып атабыз. Эттери свежий, свежий экен, э. Эттерине мындай сөз жок, чындыгында ар дайым мен ушул жерден эт алып жеймин. Эти мындай аябай. Биз деле заказ кылабыз, куй буюрса. Сонун Кыргызстандан келген бүт товарлар бар экен. Колбасалар, суулар, алмалар жана бардыгы бар экен, кыскача айтканда. Кыргызстан жыстанып кетиптир, кыскасы, а? Мына биринчи эле эттерден баштайлык. Атайын бул жердеги айнекти алып коюпсуздар. Эжеке, кандайсыз? Саламатсыздарбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Кудайга шүгүр, баары жакшы. Өзүңүздөр тынчсыздарбы? Жакшы, эжеке, доставкалар боюнча сүйлөшөлүк. Ооба. Бизде доставка Москва шаар ичинде 3000ден өдө болсо бесплатно, бекер. Москвадан сырткары болсо 200 рубльдан кошулат. Эттердин баалары канчадан бул? Сом эттер экен да. Ооба. Эттер бул сөөгү жок эттерибиз 600дөн 650гө чейин. Бул колдору 600дөн. Кабыргалар бар 490дон. 500дөн, 580ден эттерибиз бар. Тиякта койлор, койдун эти бар. Рыноктун иштөө убактылары кандай болуп калды? 10дон 10го чейин иштейбиз, дем алыш жок. Ар күнү иштейбиз. Иштейсиздер. Ассалому алейкум, биз сүйлөшүп койсок. Бизди көптөгөн мекендештер көрүп атат, салам жолдоп койсоңуздар дагы болот көптөн бери. Ассаламу алейкум, кыргыз элим! Баарыңар эми бөтөн жерде жүрөсүңөр, тынч аман иштеп, бала чакаңардын алдына, үй бүлөңөргө, Кыргызстан мекенибизге кеткен баарыбызга насип кылсын. Баарыңарга тынч салам, ассаламу алейкум. Көптөн бери эле продукция кыласыз бул дүкөндөн? Ооба. Эттери кандай, эти боюнча айтыңызчы. Эти деле жакшы, чучук алам көбүнчө, чучук. Майын анча кошпойбу? Орто. Орто. Өзү майын кызып алабыз да, чучукту өзү майы менен ширин да. Зелиндер бар экен, жүзүмдөр каяктан келди, эже? Жүзүмдөр Өзбекстандан келет, Тажикстандан келет. 280ден 380ге чейин баалары. Ширин, даамдуу. Бал шириндин шириндиктери, таттуулары дагы бул жерде тизилип турат. Доставка кылып, мындай жеңиздер үйдөн, саар кеч иммунитетти көтөрөт. Бозолору дагы бар экен, томаттар өзүбүздүн, мына байкаңыздарчы, өзүбүздүн султан чай, нитро, шоро, Кыргызстанда өндүрүлгөн баардык суусундуктарды тапканга мүмкүнчүлүк бар. Анан тойбостор боюнча айтайлык, тойбостун баалары, эже, келиңизчи. Баалары 500 граммдан болот, бир палкасы 270тен. 270тен. Ооба, баардык түрү көп, сегиздей түрү бар. Бул копченый колбасабыз 300 рубльдан, сосискасы бар тойбостуку, 500 рубльдан килограммы. Рулеттердин бааларычы? Килограммы 350дөн, бөлүп коебуз, каалаганча алса болот, тартып беребиз. Биз рулет боюнча тартканбыз, кудай кааласа, бир эки күндө чыгат. Өзүбүздүн кыргыз агабыз мына чакан цех ачкан, ошол жерден алат экен. Мен тактадым, Бакыт ушул жерден алат деди. Ооба, бизге алып келип беришет, ошол жерден жеткиреби. Өзүбүзгө калсын баардыгы. Мисалы, эт алсаңыздар деле кыргыздардан алыңыздар, могу жумурткаларды кыргыздардан алыңыздар. Кыргыздардан алыңыздар, кыргыздарга деп биз ушул Кыргызстаныбыздан таза өндүрүлгөн продукталарын алып келип жеткизген атабыз. Кыргыздарга эле эмес, орустарга дагы, мисалы айтканда, оруптар дагы келип мактап алып кетишет. Укроптор Кыргызстандан келдиби? Жок, укроптор Кыргызстандан келбеди, булар Тажикстандан келди. Тажикстандан жетип келеби экен, а? Ошол жактан келди, свежий тартып беребиз булар дагы килограммга. Эжеке, могу ундар боюнча сүйлөшөлү. Ундар булар 2 килограммдык, 1 килограммдык, 10 килограммдык. 10 килограммдык 500 рубльдан, Маква фирмасыныкы, баары эле билсе керек. Фунчозалардын баалары канчадан? Фунчозасы 80 рубльдан баштап 180ге чейин, граммына карай булар. Майларды кымбаттатып бербедиңерби? Майларыбыз бизде, наоборот, низкий баада. Таза пахта майлары, мисалы, 230дан, 260тан, бул Өзбекстандын майлары. Олейна майлары килограммы, ой, 1 литрлиги 130дан, 5 литрлиги 500дөн. Доставкага баардыгы кирет, доставка кылса болот? Ооба, баардыгы кирет, баардыгынан доставка кылса болот. Көп учурда доставкага неответственность кылып коет да биздин көп реклама тарттырган бир туугандарыбыз. Ошого убагына жеткирип берсеңиздер, сураныч сиздерденчи. Ооба, биз убагына жеткизип берип атабыз, бирок эми Москва шаарында көбүнчө пробкага байланыштуу кичине кеч калсак болот, кеч калабыз. Кечирип коюңуздар, алдын ала кечирим сурап атат, кечирип коюңуздар. Кечирип коюңуздар, ал пробкадан биз өтө албайт экенбиз, мындай айтканда. Анан өзүбүздөн чыккан макарондор, мына чабрец дейт, лапша, түрдүү түмөнү бар. Нандарды каяктан алып келесиздер, эже? Нандарды ушул жерде тандырга жаптырабыз, май нандар, патыр нандар да, мындай айтканда, себетке түйүп кетсе да болот, даамдуу, күнүгө свежий. Акчасын айтыңыз. 120дан, 80ден кичинекейи. Шириндиктер, коржиктер бар экен, мына көрүп турганыңыздардай. Анан специялар бар экен. Булардын баалары кандай болуп калат? Буларды ложкасына 40 рубльдан эсептейбиз, бар түрү бар. Картошкалардын бааларычы? Картошкалар 50 рубльдан, пияздар 50 рубльдан. Доставкага деп мындай чириктерин кошуп бербейсиңерби, эже? Жок, тазасын салып беребиз, чириктерин өзүбүз алып калабыз. Эгер жакшы мамиле кылган болсок, тейлөөнү жакшы кылган болсок, күтүп алууну жакшы кылган болсок, элдер өзү эле келе берет, ачык элечи. Ооба, элдер өзү эле келе берет, биз Мамилени жакшы кылышыңызга. Элдер баары эле рахмат айтып кетишет. Клиент прав. Ооба. Сабиздерчи, эже, сабиздер өзгөчө. Сабиздер, кызыл сабизибиз 50 рубльдан, сары сабизибиз 70 рубльдан. Доставкага баардыгы кирет. Доставкага баары бар. Эжекелерим, бир экөө сүйлөп коесуздарбы, а? Бул дүкөндө көптөн бери продукция кыласыздарбы? Тейлөөлөрү кандай, свежий мындай продукциялары? Тейлөөсү жакшы, биз постоянно эле ушул жака келебиз эт алганы. Кыргызстандын продукцияларын үйдө балдарыбыз. Кыргызстанды сагынганда эле келе бересиз. Кыргызстандын жыты бар да бул жерде. Тынч аманда жүрөлүк. А могу жерде пельмендер бар экен, пельмендердин бааларычы? Пельмендер булар үйдө жасалат, колдо жасалат, ишеничтүү, такталган, халал, адал. 1 килограммы 400 рубльдан. Мантылар түйүлгөн даяр, алып барасыздар, бышырасыздар, 450 рубльдан. Лагман камыры бар, 200 рубльдан. Эжеке, могу куруттар менен, мындай куруттар боюнча сүйлөшөлүкчү. Куруттар бул ушу Кыргызстандан келген таза куруттарыбыз, килограммы 600дөн баштап 850ге чейин. Караңыз, бул үн эле башкача, үн элечи. Жыргап жыргап жеңиздер. Мына өзүбүздү Кыргызстандан келген. Каяктан келди негизи? Кыргызстандан келди, Алайдан келет, ар жерден келет, таза жеринен алып келебиз. Сухофруктылар бар могу жерде. Саар кеч мындай жесеңиздер да болот, ток кармайт. Ооба, тазасын алып келебиз. Мисалы айтканда, өрүктү айтып кетсем, Баткен өрүгү, дары кошулбаган. Өзүңүздөр эгип алып келдиңиздер? Ооба. Тамаша, эже. Күрүчтөрдүн бааларычы, кымбаттатып салбадыңыздарбы? Күрүчтөр азыр байланышка, ой, Кыргызстандан өткөн байланышканда неме, кымбатыраак. Девзирабыз 400 рубльдан, 420 рубльдан бар. Мына күрүчтөрү девзира аябай сонун, девзирага жетпейт негизичи. Ооба, даамдуу да. Маштардын килограммы канча? Маштар 250 рубльдан килограммы. Ак күрүчтөрчү, алаңгелер? Ак күрүч 280ден, 300дөн. Ташкент лазери бар, 300 рубльдан. Доставкага баары кирет. Дары чөптөр боюнча, эже, бул кандай дары чөптөр? Дары чөптөр бул мусульманский дары чөптөн даярдалган продукталары, самындан баштап бүт керектүү нерселер. Зыяны жок? Зыяны жок, кайра булар пайдасы бар. Көбүн эсе ошол дары чөп саткан жерде мындай алдамчылыктар да болот экен да, подделкаларын сатыпчы булар. Бизде Териштирип, такталып сатып аласыз. Ооба, такталып, биз документациясын карап, баарын билип, анан кийин алып келебиз. Анан жай намаздар бирөө жарымга подарка кылсаңыздар да аябай сонун, бирөөнүн намаз башташына себепкер болуп калышыңыздар мүмкүн. Ошол андыктан торт, гүлгө караганда ошого окшогон китептерди сунуштайм, бирөө жарымга подарка кыла турган болсоңуздар. Буларчы, текелер? Бул жакта текелер, булар да ден соолукка пайдалуу, иммунитет көтөрөт, аял кишилерге, эркек кишилерге пайда жактары көп. Зиренин майлары, суставтарга дарылар бар, замзам суулар бар. Замзам, Тайфун. Кичинекейинен баштап чоң 5 литрге чейин. Тайфун тыйыны канча? Тайфун бир пачкасы 40 рубльдан. Бул Москва шаарында көбүнчө керек болот, көп издешет. Тайфун Москвада хит, аты чыккан да, баягы хлопко каршы, против хлоп деп эле. Мына, туугандар, анан мөмө жемиштер боюнча каяктан келет, эже? Могу анарларды тизип коюпсуздар. Анар Өзбекстандыкы, таза, ширин анардары, 250 рубльдан. 200. Доставкага кирет? Доставкага баары кирет. Биздин магазинде кандай продукция болсо, баары доставкага кирет. Капусталар бар экен. Могу помидорлор каяктан келди, эже? Помидор төрт түрү бар. Ох. Кыргызстандыкы, Тажикстандыкы, Ростовдуку. Өзүм эккендей эле кармадым го, мындай аябай катуу эмес, сочный пышыптыр, аябай жакшы. Тыйынын айттыкпы? 250дөн башталат, 380ге чейин помидорлор. Чесноктор, Кыргызстандын чесногу, 400 рубльдан килограммы. Түрптөрчү, эже? Түрптөр 60 рубльдан килограммы. Башка кошуп. Ооба, түрптү жакшы көргөндөргө. Султан чайлар тизип коюпсуздар көп эле, султан чайлардан. Султан чай көп, бизде складда көп, каалашынча. Алманын баасын айттыкпы, эже? Алма 130 рубльдан берип атабыз, Кыргызстандын алмасы. Ноокаттын алмасы. Ноокаттын алмасы. Жыты жыты буркурайт го. Бул жака дагы сиз карайсызбы? Кандай эжекелерибиз бар? А кандайсыз, эже, ден соолугуңуз жакшыбы? Салам алейкум, жакшы, рахмат. Буюрса, алып келдик. Балдарга кроссовка. Кроссовкалар бар. Бар, кудай кааласа, бар жогу. Кандай, норма эле баалары, кымбат эмеспи, эже? Жок, кымбат эмес. Өзү азыр акция болуп атат. Өзү 4000, 3500ден сатканбыз. Азыр эме кылып, силердин каналыңар менен келген болсо дагы 500 рубльдан скидка кылып беребиз. Ар бир бут кийимденби же муну курткалардан дагы? Курткалардан деле кылып беребиз. Келген адам, неме, клиенттерибизди эме кылбай, нааразы кылбай, жакшы кетиребиз, буюрса. 10дон 10го чейин точно иштеп атабы? 10дон 10го чейин иштейбиз. Жок, мен өзү 9дарда кетип калып атам. 9дарда. Эси жок, бул эжелер деле карап кое берет бул жака. Ооба. Жакшы. Карап турабыз. Бут кийимдер каяктан келди, эже? Бул вьетнамский бут кийимдер. Бут кийимдердин сапаты аябай жакшы, келип алсаңыздар болот. Вьетнамский элдин баары эле билсе керек өзү негизичи. Качество боюнча, ооба, жакшы. Жакшы аябай булардыкычы. Баалары канчадан канчага чейин? Булардыкы баалары азыр 3,5 миңден, 3000ден акция кылып атабыз. Сиздердин каналыңыздар менен келген болсо, биз 2,5 миңден акция кылып, эме кылып беребиз, арзандатып беребиз. Жакшы. Бар жок бут кийимдер бир баада. Курткалар боюнчачы? Курткалар, булар 4000ден башталат, 4000ден жогору, 4000ден 9000ге чейин курткаларыбыз. 9000деги кана, кайсынысы? 9000дик курткалар мыналар. Бул өзү 15 000ден сатылган. Бир штук калган үчүн арзан баада кылабыз булардычы баардыгын. Булар 4000, 4000ден кылып беребиз. Өзү 4,5 миңден, 5000ден сатканбыз. Азыр размерлери бирден калган үчүн ошолорду ушундай кылып арзан баада беребиз. Булар өзүбүздүн Бишкектики, булар кытайдыкы, Гуанчжи. Булардыкы жакшы, сапаттуу кийимдерибиз бар, Кореяныкы бар бул жакта. Размерлери баардыгы бар кыскасы. Размерлери бар. Бар, буюрса, бар жок. Дагы жаңы товарлар келет буюрса, жакын арада күтүп атабыз. Спортивный костюмдар бар бул жакта. Булар корейский шымдарыбыз бар, гамаждарыбыз бар. Канча рубль гамаждар булар? 500 рубльдан жогору гамаждарыбыз, 1,5 миңге чейин гамаждарыбыздын баасы. Жилеттер бар экен, а? Жилеттерибиз бар. Булардын эмеси да жакшы. Булар, бул жактагылар бар жогу бирден размерлер калган үчүн, размери калбай калган үчүн бар жогу немеде арзан баада берип атабыз булардычы. Эмне десем эми, булар почти өзүнүн ценасында берип атабыз да. Жакшы, эжеке, ишиңизге ийгилик. Рахмат силерге дагы. Кудай кааласа, келип тургула болуптур. Силер дагы ушинтип элдин кызматында жүрө бергиле, ден соолукта болгула. Могу жерди полный алгыла, эже, могу жер полный күнү күнгө ачылгыла. Ниетибиз ошондой, кудай буюрса. Мекендештер. Жакында бул жакта эмелер, манты, оромолор ачылат. Жайкаман ачылабы? Буюрса, ушул жума. Кыргыз рыногу эми башталат экен да, башталыш экен. Кудай буюрса. Ишиңизге ийгилик дагы бир жолу. Могу Бактаган менен бир сүйлөшүп коелук азыр, туугандар. Бакыт ака, кандайсыз? Ишти баштадыңыздар. Келиңиздер, келиңиздер. Келдик. Могу жерди полный алың эми. Буюрса, аракет кылып атабыз, буюрса, аракет кылып атабыз. Иншалла, аракет кыла бериң. Элге зыяныбыз тийбесин, пайдабыз тие берсин. Буюрса. Авиакассадан ачың. Буюрса. Авиакассадан дагы кызыгат, могу жер көп келет да сизге. Буюрса. Орустар дагы келип атабы? Келип атат, буюрса, акырындап көбөйүп атат. Көбөйүп калдык эле. Ишиңизге ийгилик. Мен номерлерди бул жака коюп койдук. Болду. Доставкалар боюнча жакшы жетишип, аракет кыласыздар, иншалла. Буюрса, аракет кылабыз колдон келишинче. Көрүшкөнчө, туугандар. Бакыт маркетте негизи үстүнө баалар анча чокчоюлуп коюлган эмес. Чөнтөк бап баалар баардыгын эле тартып көргөздүк окшойт. Толугураак маалыматты чалып билесиздер. Таратып коюңуздар наркы беркелерге. Кыргыз рыногу ачылды, сүйүнчү деп. Рахмат, көрүшкөнчө. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге. Сүйүн кирди чыкты деп.